манап цветковты эми кечирдиңерби, аягы мер менен бүттүбү, кандай чечтиңер маселени? Миграциядан кийин эмне жерлер түзүлүп, эмнелер айтышты, кайсы конфликттин кереги жок. Лучше ушундай менен бүтүрөбүз. Биз деле конфликтте калбайбыз. Биз баштан эле калган эмес, өзү баштаган, өзү эле жазып. Бирок ушундай болуп калды эми, айла жок. Просто өзү кечирим сурады, өзү эле көрдүңүздөр, биринчи кечирим сурады, анан кийин сурады. Так эсте кечирим сурап атат, эч качан сурабайт. Просто потому что бизде прав өз биздин үйүбүз жок, биздин автостанда эл турат, кыргыз эли турат, мына чоң өңүрлөр турат, баардыгына рахмат барыңыздарга. Кечирим сурабайт болчубуз, эс өзү кечирим сурабыз да. Жок, биз дальше конфликтин кала алабыз. Эми бул жактагы чоңдоруңар эчтеке дебейлиби силерге? Бошотобуз анан тийинтебиз, минтебиз деп эле. Силерди мына жакта коргоп атабы? Биз дагы заявление жазабыз деген эстебиз да. Мерди бүткөзү деген. Биз тарапта бул жакшы баары. Баары жакшы. Рахмат колдоп келгениңиздерге, убактыңызды бөлүшүп чоң рахмат. Ийгилик силерге. Рахмат. Ийгилик.